Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар. Айгине маданий изилдөө борборунун демилгеси менен жана жамааттык медианын колдоосу менен эфирге чыгып жаткан Асыл Жан уктуруусу кайрадан түз эфирде. Бүгүн биз жалпы ушул кыргыз коомундагы азыркы кыргыз үй бүлөлөрүнө бам салалы деп турабыз. Анан ошол азыркы кыргыз үй бүлөлөрүнүн болгондо дагы алдыңкы үлгүлүү жана жөнөкөй эмес чыгармачыл кыргыз үй бүлөлөрүнүн арасынан катарынан сорулуп чыккан мыкты үй бүлөнү конокко чакырганбыз. Акын Кутмырза Жакыбалиев жана акын Гүлзина Мыйзамбекова. Куш келипсиздер, урматтуу коноктор. Азыр эми баягы айтпаса да белгилүү болуп калды, шибегени мүшөккө катталбагандай эле, капка катталбагандай эле ошол коомубузда жара болуп турат да. Үй бүлөдөгү аял эркек мамилесинин бузулушу, ырктын кетиши, баягы эри шаркактык, баягы тең салмактуулук өзөгүнөн чыкканы, анан ак каранын шайма шайлыгы шайкештик эмес, ак каранын тиреши коомдо күч алып тургандай да, анан ошонун таасиринен улам ошонун натыйжасында ар кандай көз карашты тутуткан үй бүлөлөр пайда болду да. Анан ошонун негизинде тетирисинче азыркы моралдык баалуулуктардын жакшы жагы да бар, мындай бир бирине шай келип жашап аткан үй бүлөлөр да бар, же тетирисинче кайсы бир баалуулуктардын таасиринен улам мындай баалуулуктары, көз караштары бири бирине төп келбеген, же болбосо ошонун натыйжасында ар кандай уруш талашка, ар кандай бир кыйынчылыктарга дуушар болгон үй бүлөлөр да бар да. Анан силердин үй бүлөдө кандай деп сурагым келип атат да. Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар жана көрөрмандар. Бизди ошо студияга чакырганыңыздарга сиздерге рахмат. Анан эми бүгүнкү күндө ар кандай үй бүлөлөр, өзүңүз жогоруда жакшы белгиледиңиз, ар кандай үй бүлөлөр бар. Өзгөчө жанагындай кичине көйгөйлүү маселелер да мындай биздин коомдо тилекке каршы көп болгону бизди аябай өкүндүрөт да. Бирок эми биз мындайбыз, тигилер тигиндей деп айтуудан мурда биз мындай эмне болгондо үй бүлө кичине мындай бир мамилеси жакшырып анан бекемделет деген маселеге көбүрөөк токтолушубуз керек да. Себеби биз азыр отуруп алып үчөөбүз бир үй бүлөгө акыл айта албайбыз. Балким биз өзүбүздүкүн эле айта берсек, балким ошонун кайсы бир жеринен бирөөлөр таасирлениши мүмкүн, ооба да, бирөөлөр үлгү алышы мүмкүн, эгер ошол жакшы сөз болсо. Айрым жерлерибизди мындай кабыл албашы мүмкүн, себеби жок, биз ал мындай маселе бизге туура келбейт деп, нерсе туура келбейт, биздин үй бүлөгө андай туура эмес деп. Бул закон ченемди, мыйзам чегинде көрүнүш. Себеби ар бир үй бүлөнүн өзүнүн өзгөчөлүгү бар, ар бир үй бүлөнүн өзүнүн баалуулуктары бар. Ошол сыңарындай эле биз негизи мындай өзүбүздүн мындай бир жашообузда баардык нерсе жасалма болбош керек эң биринчиден деп ошону мындай карманабыз да. Кандай болсок мындай чын ниеттен, баардык нерсени чын ниетиң менен кылыш керек. Жөн эле жасалмалангандарды көргөндө кичине мындай бир өөн учурайт да. Ушуну анан ортодогу мамилени мындай бир мындай бир формальность деп коебуз го, жөнөкөй баягы калыбы эл көзүнө дегендейчи, сырткы калыбы деген, ошол ошондон качканга аракет кылабыз. Себеби мындай баардык жерде бирдей болгонго ушуга колдон келишинче умтулабыз. Эми ал канчалык деңгээлде натыйжа берип атат, аны биз айта албайбыз да. Бирок биздин мындай баалаганыбыз, мисалы кыргыздын негизги баягы наркы бар да, ата бабадан келаткан ал наркты эч ким кагаз аркылуу мыйзамга кылып жазып анан жогорку кеңештен өткөрүп мындай бекиткен эмес. Бул элдин жүрөгүндө жашаган, буга чейин да жашап келген, мындан кийин да жашай бере турган мындай жазылбаган мыйзамдар бар да, жазылбаган бир эрежелер бар кыргыз үй бүлөсүнүн, чыныгы кыргыз үй бүлөсүнүн. Баягы наркты сактаган, улуу менен кичүүнүн мамилеси, аял менен эркек мамилеси, ата менен баланын мамилеси дегендейчи, баардыгын ошол тартипте аткарганга колдон келишинче аракет кылбабыз биз. Мисалы балдарыбызга да ошону сиңиргенге аракет кылабыз. Себеби бала деген эч качан айтканыңды укпайт, көргөнүн гана жасайт экен. Ошон үчүн аларга колдон келишинче үлгү болгонго
аракет кылып атабыз. Биз ошондойбуз, түптүзбүз деп айткан жокмун, аракет кылып атабыз. Албетте, кээде үлгү көрсөтө албай калган учурларыбыз дагы кездешет. Биз аны тамбашыбыз керек. Болгонун болгондой. Эгер де биз туура эмес кылып алган учурда балабыз күйөө болуп калса, ошого бир кээде кокусундай бир кичине пикир келишпестик болуп кетсе, ошону балабыз көрүп мындай түшүнбөй калса, аны отургузуп алып кайра башынан түшүндүрөбүз. Биз туура эмес кылдык. Бул негизи туура эмес. Бизди мындай кечирип койгула дегендей баладан кечирим сураганды үйрөтүшүбүз керек. Бала ошондо туура эмес кылганын мойнуна алып, бир нерсени өзү айтып келет да, бир нерсени туура эмес кылып алдым эле эмне болот деп дароо айтканга көнөт. Себеби бир нерсени билдиргөндө дароо аракет кылбаса, убакыт өтүп кеткенден кийин ал оорлошуп кетиши мүмкүн да. Ошон үчүн туура эмес нерсени дароо айтып, дароо убагында чечкенге балдар көнөт экен да. Ошон үчүн биздин өзүбүздүн кемчилигибизди дагы баланын алдында бирдей эле эмеде туруп, мындай бир деңгээлде туруп туруп, анан балага ошо баланын тили менен түшүндүрүп бергенге аракет кылабыз. Демек бул жерден биз алсыздык кылдык же туура эмес кылдык. Мындан кийин кайталабаганга биз аракет кылабыз. Силер мындайды такыр кылбагыла дегендей бир туура багыт беришибиз керек да. Анан бардык нерсе ачык, бардык нерсе мындай бир кандай десем жасалмасыз болуш керек, чын ниеттен болуш керек деп ойлойм да негизи. Чындыгында коомдо баягы аял эркектин мамилесинде көп нерсе мындай алардын мамилесинен мамилеси кандай болуп атканын үй бүлөсүнүн андан ары өнүгүп өрчүшүнөн эле айтылып туруп көрүнүп турат да. Мисалы мен коомдо ушундай кээде коркуп кетем. Такыр чыгармачылыкка кызыкпаган, чыгармачылыкты маанилүү деп деле эсептебеген адамга турмушка чыгып калсам, анда менин чыгармачылыгым сөз жок бул көз жазымда калып кетмек. Анан баягы көндүм болуп калган сыяктуу эле мен эми үй бүлөмдү тандашым керек да деген калп соротуулар менен менин ички баягы жүрөгүмдү кытыгылап турган жакшы бир чыгармачылыктын учкундары басылып басылып отуруп, мүмкүн ал терс энергияга мүмкүн айланып кетмектир дейм да. Ошон үчүн дагы бир жолу ушундай ыраазымын тагдырыма, ушундай чыгармачылыкты баалаган, өзү да чыгармачылыкта чыйыр салган мыкты адамга жолукканыма. Анан аял эркек маселесинде тилекке каршы бүгүнкү коомдо баягы өтө курч маселелер каралып атат. Аял затынын үй бүлөдө кордолуп калышы бул ар бир аялдын жүрөгүнөн өтүп окшойт да. Чын эле эмне үчүн ушундай болду? Баягы аял болгондон кийин аларды 100% дебейин, бирок 80% болсо дагы биз түшүндүк да. Бул канчалык оор? Өзүңдүн үй бүлөң, өзүң ишенген адам келген ишенген адамың өзүңдүн жаның дагы бүт өмүрүңдү башыңды арнап койгон киши кайра сени тебелеп атканы бул айтат элем да ушунчалык мындай кордук да. Мындан өткөн кордук жок. Эгерде аял өзүнүн жолдошунан мындай камкордукту колдоону көрбөсө, ал аялды башка эч ким деле колдобойт. Эгерде күйөөсү сыйлабаган аялды ошол кайын журтунда орду деле болбойт да. Санда жок деп коет андайлардычы. Бул санда жок. Эмне үчүн? Анткени күйөөсү аны мындай колдогон жок, көз жазымга калтырды. Эч качан ал жөнүндө жакшы сөз дагы айтпайт. Анан башка ким айтмак эле? А тескерисинче ошол коомдо дагы үй бүлөдө дагы аялды аялдай сыйлай билген, аялдын ордунда мындай аялдын бардыгы эле тиричиликтеги түйшүктү аялдын башына үйүп салып туруп, анан сенин ушул бардык жоопкерчилик сенде деп туруп жүктөп койгон үй бүлөдө, аял кордолгон үй бүлөдө анча деле ийгилик боло бербейт. Эмне үчүн дегенде эркек коомго чыгат. Эл багар негизи эркектер. Эркек коомдон иштеп, кыйналып, чарчап келгенде кандай жагдайга туш болот? Чарчаган, наалыган, наразы болгон, маанайы жок, ачууланган, анан стрессте жашаган аял ошол үй бүлөнүн атмосферасын ошондой кылып түзүп турат да. Балдарына кыйкырат, эшиктен келгенде эле нааразычылыгын айтат. Кээ бирөөлөр ошол нааразычылыгын тынбай айта берген аялды тыйыш үчүн күч да колдонуп, кээде кол көтөрүп жиберишет да. Бул кол көтөрүү менен чечилбей турган маселе экенин алар сезген жок. Аны күчөтүп ырбатып отурушат да. Анан мына ушундай үй бүлөдө жараланган балдар чоңоюп келатат да. Бул коомго өтө чоң коркунуч жаратат чындыгындачы. Анткени жакында эле ушул социалдык баракчаларга дагы тарады. Камчыбек Ташиев мырза өзү дагы айтты, ким үйүндө кордук көрүп атса аялдар ушул номерге байланышкыла деди да. Бул нерсе ушун чалк менин жүрөгүмдү титиретти.
аял менен эркектин ортосундагы мамилени мынчалык мамлекеттик деңгээлде чече турган нерсе эмес болчу да. Оо, мамлекеттик коопсуздук чече турган нерсе эмес. Мамлекеттик коопсуздукка чейин жетип калган болсо, бүгүнкү күндө өзүнүн үйүндө өзү коркуп жашаган аялдар бар депчи. Анан ушул жерден айтат элем да, мырзалар баягы бардык учурда башталышка кайтышыбыз керек. Эң башында сөз болгон деп атат, э. Анан бул сөз аркылуу Кудай дүйнөнү жаратып туруп, анан сонун бейиш багын жаратып туруп, ошого кожоюн катары эркекти жаратып, бардык жан жаныбар анын астына келгенде ат койгон экен. Ошондо дагы анын кубанычы толук болбой жатканын көргөн Кудай анан анын кабыргасынан аял затын жаратып берген экен. Кубанычы толук болуш үчүн. Анан кийин карап көрсөңүз, бардыгы дайыма айтып жүрүшөт го, муну улуулар дагы, кичүүлөр дагы айтат, аялды күйөөнү башкар деп баш сөөктөн албаптыр. Же болбосо аял дайыма тебеленип басырылып жашаш керек деп шыйрагынан дагы сөөктөн да алган эмес да, кабыргасынан алган да. Бул анын жан жолдошу, жанындагы мындай эң эри шаркак жүрө турган, жүрөгүнүн алдында бапес дей турган десеңиз, э? Канатына калкалай турган, кучагына ала турган жан экенин билдирген бир себеби дейм да. Эгерде биз ошол жааттан алып карай турган болсок, аял дайыма оң кадам артта жүрүш керек, аял үйдө сүйлөбөш керек, аялдын орду болбош керек деген тыюулар бул эч нерсеге турбаган сөз да. Бул кандайдыр чындыкка дал келбеген. Ооба. Бул эго. Кандайдыр бир деңгээлде эркектердин мен эркекмин деп өзүн көрсөткүсү келип, бийлик кылгысы келген бир жеке өзүмчүлдүк ойлору да. Бирок турмушта өзүн сыйлатам деген эркектер чоң жаңылышат да. Жок, мени сыйла деп бийлик менен сыйлатуу мүмкүн эмес. Тескерисинче аял затын бапестеп, ага туура мамиле кылып, маанайын көтөрүш үчүн жаратылган болсо, анда биз аларга маанай тартуулаш үчүн биздин да маанай жакшы болуш керек деген ойдомун да. Анан ошол жаатты алып караганда дагы, мына биздин үйдө кандай деп суроо берип атпайсызбы? Биздин үйдө ушуга токтолсом, бизде мындай тең укуктуу үй бүлөбүз деп айта алам да. Менин аял заты катары менин дагы оюм эсепке алынат, менин дагы каалоолорум бар, менин дагы көз карашым эсепке алынат, жеке убактыңыз бар, э? Менин жеке убактым бар, балдарга экөөлөп кам көргөн убакыт бар. Бирок ошол эле учурда бардык эле эркектер билет болуш керек, эркектерде көмүскө айтылбаган бир коркунуч жашайт экен. Мен жашоомдо ошону көрдүм. Башыма чыгып кетпейби, мүмкүнчүлүк берип койсом деген коркунуч менен алар дайыма аялды басып турганга аракет кылат да. Ай, акылдуу аял, жанагы кыргызда жакшы сөз барбы, эстүү келин этекке чаптырбайт деп. Менин баягы үй бүлөдө ушундай жакшы өзүмө убакыт бөлүнгөн, ушундай жакшы ордум болгонун ачкычы же сыры деп коем да кечи. Бул мен өзүмдүн боюмду, өзүмдүн амбициямды, өзүмдүн каалоо тилектериме дайыма күйөөмдөн бир тепкич болсо да ылдыйга өзүм коюп турганга аракет кылам. Мени күйөөм сен артыраак тур деп айттырбай туруп, бирок дайыма күйөөнүн астына эрегишип адыраңдап чыгып кетпегенге аракет кылып, баягы күйөөнүн жолуна туруп албаганга аракет кылам. Ошонун негизинде дагы болуш керек, баягы көз карашыбыз окшош. Бир учурлар болду, уда төрөлгөн балдарыбыз менен баягы үйдө отуруп калдым. Анан 7 жыл үйдө отурдум. Чыгарма чыдамдуу болуп дегендей. Чыгармачыл инсан үчүн бул өтө мындай оор болуп экен, ичиңе батпай өзү. Ошол кезде бирок жөн отурбай, жолдошум жумуштан келгенде улам бир нерсени баштайм да. Мондай программа уюштургум келип атат, мондай кече уюштургум келип атат, буяка баргым келип атат деген сыяктуу. Ансыз деле жумушунан толтура тапшырмаларды аткарып келет да. Үйгө келсе менин каалоолорум чыгармачылык жаат да. Анан кийин ошонун баарын эске алып, менин баягы чыгармачылыгыма колдоо көрсөтүп турду да. Бир эле мисал айтайын, Беш акын деген долбоор башталган экен. Анан Жазуучулар союзунан жолдошума чалыптыр, келинчегиңер экөөңөрдү ошол конкурска катышканы чакырабыз депчи. А мен тиш доктурдан келсем, үйдөн айтышын деп чалышты дегенде эле менин биринчи жообум жок дедим да. Экөөсүнүн бирөөсү чыгалы, сен чык дагы, мен жардам берейин, экөөсүнүн бирөөсү баягы ийгилик жараталы десем, жолдошум айтты да, мен муну конкурс катары кабыл алган жокмун. Ушул конкурска тескерисинче сен мен менен кошо катышасың, чыгармачылыгыңа бир секирик жасап алганга мүмкүнчүлүк. Анткени жаңырга, жаңы котормого сөзсүз көңүл буруп атышат. Сен которгун жаңыны, сен жаңыр жазгын, ырыңа сөзсүз бир ырыңа оон жаралыш керек экен. Ошо оон жаратканга чуркайлы деп мени көтөрүп колдоп, мен чын эле аябай
ошол конкурстан кийин мен ошол учурда эле көрөттүм да, жок, мен азыр даяр эмесмин, мен балдар менен деп ушул учурду көрөсүз, аялдын акы кыска деп коет да. А жолдошум болсо андан кийинки убакытты көрүптүр да. Чын эле ошол беш акым конкурсунан кийин мен баягы чыгармачылык жактан өзүмө аябай бир эргүү пайда болгон учур болду да. Учурдан пайдаланып ыраазычылыкты эле айтып коеюн. Азаматсыздар. Демек ошол үй бүлөдө жанагы Гузина айым айтып кетпедиби? Тең салмактуулук болуш үчүн мындай аял өзүн баягы жеке амбицияларын бир аз басып туруш керек деген сыяктуу, же болбосо эркектердин ушундай бир эмне деп койсо төөмө чыгып кетет, же болбосо ушундай коркунучу бар деп. А сизде ошондой коркунуч болду беле? Эми мындай да, сөздү негизи мен эмеден баштагым келип турат. Кыргызда жакшы бир эл арасында айтылып келаткан бир макал бар: уазир жакшы, хан жакшы дегенчи. Уазир жакшы, хан жакшы. Эми эмне үчүн айтылган бул? Аял жакшы, эр жакшы. Эмне үчүн айтылган бул? Эмнеге уазир менен ханга салыштырып атат аял менен эркектичи? Анткени хан э? Хан башкарат. Хан башында турат, такта турат. Такта уазир отурбайт. Уазир кеңеш берет. Айтканда аткарат, бирок кеңеш да берет. Хан эч качан аны укпай койбойт. Аны угат, анын да кеңештерин, бирок чечимди ханга кабыл алат да. Эгерде уазири жаман болуп калса, начар болуп калса, хандык эрте эле кулашы мүмкүн да. Уазирлер жакшы болгон үчүн, ошол уазири жакшы болгон үчүн хан такта көпкө отурганга уазирдин мындай эмеси, салымы чоң да. Себеби айрым учур болот, хандан дагы мындай, ханга дагы мындай жол таппай атканда, эмне кылсам деп атканда уазири эң мыкты кеңешти берет. Ошол кеңешти пайдаланып анан ошол бир туңуктан чыгып кетет ошол эл. Уазир күчтүү болгон үчүн ошонун акылы менен чыгып кетет. Бирок эч качан уазир хандын тактысын көздөбөйт. Мен хандын ордуна отуруп алайын, хан менин ордума келип калсын дебейт. Эгер анысын билип калса, хан дароо анын башына алдырып салышы мүмкүн. Мисалы да, бул баягы мурунку келаткан заман. А эмне үчүн ошону бүгүнкү күндөгү аял жакшы, эр жакшыга колдоно салыштырып атат? Мындай көчүрмөдө эле окшоштук да. Аял мыкты кеңешчи болуш керек, аябай жакшы кеңештерди бериш керек. Бирок эркектер аны туура кеңеш болсо, эгерде кабыл алыш керек, туура кабыл алыш керек, ошону ишке ашырыш керек. Баягы айткан сөз акыл болсо уккан кулак макул болот дейт. Эгерде айрым учурда туура эмес деле кеңеш болуп калышы мүмкүн да, анда туура түшүндүрүш керек, бул жерде андай болгондо мындай болуп калат депчи. А эгерде туура кеңеш болсо, туура кабыл алып эле сен айткан кеңеш деп эле ачык эле айтып эле анан ошону ишке ашырганга аракет кылыш керек. Ушул жерде окшоштук бар. Ушунда ушул эле сыңарында жогоруда да сөз болду, бир тепкич өзүн ылдый кармаш керек деген. Бул тетик ата бабадан келаткан эле нарк. Муну биз ортодон ойлоп тапкан жокпуз. Бул ата бабадан келаткан нарк. Кээде ооба, айрым учурда аял күчтүүрөөк болуп калышы мүмкүн үй бүлөдөчү. Ооба, күчтүүрөөк болуп калышы мүмкүн. А эмне үчүн анын кеңеши менен бул эркек андан ары жолун улабаш керек? Сөзсүз ошол аялдын кеңеши аркылуу көтөрүлүп жакшы ийгиликтерге жетсе эмне үчүн болбосун? Ошон үчүн айтканда бир үй бүлө бир бүтүндүк депчи. Үй бүлө бир бүтүндүк, аны ажыратканга эч кимдин акысы жок. Ошон үчүн бир бүтүндүк болгон үчүн кимисинен чыкпасын ал кеңеш, ал үй бүлөнүн ийгилиги болуп эсептелет. Ошон үчүн сеники меники, аны мен айткам, анан бул айткан, мен башчымын, мен башкарам деген нерсенин өзү туура эмес болуп атпайбы үй бүлөдө? Туурабы? Бул жерде башкаруу, башчы деген сөз жок. Ошо, бул айтылбаш керек. Айтылып айттым го жогоруда, жазылбаган мыйзамдар бар. Ошол жазылбаган мыйзам жазылбаган бойдон эле жүрөктө сакталыш керек. А жүрөктө кантип сакталыш керек? Жүрөктө ошол аял өзүнүн ордун билиш керек, эркек өзүнүн ордун билиш керек. Ар ким өзүнүн ордун билсе анда ал үйдө мындай мындайча айтканда көйгөй жаралышы мүмкүн дагы эмес да. Анткени аял эркек болуп кете албайсың деп миң аракет кылсаң деле эркек эркек, аял аял. Ооба, ошону туура түшүнүш керек дагы. Анан баягы ортодо бир анча мынча келишпестиктер тигиндей мындай эмнеден чыгат? Бул эрегишүүдөн чыгат. Айрым учурда эми бул дагы бир пенделик деп коебуз, бир адамдык бир кемчилик деп койсок деле болот. Эми баарыбыз деле кездешет. Кээде биз мындай бир жакшы нерсени айтып анан ошол ишке ошонан мындай ошонун арткасы менен ошол үй бүлө ийгиликке жетип калса, дароо баягы өзүмчүлдүк ойгонуп кетиши мүмкүн да. Кудай ошондон сактасын да, ар бир үй бүлө ошону теке бердик, ошону мен айткам, менин идеям менен болду дегендей бир
аял болсо да, эркек болсо дагы өзүн ойгарып алган учурлар болот да. Мейли, ошол айткан идеянын негизинде, бирок ишке ашырган балким күйөөсү, же идеянын күйөөсү айткан ишке ашырган аял болушу мүмкүн. Кандай айырмасы бар? Бирок ошол үй бүлөнүн ийгилиги деп кабыл алыш керек аны. Бир бүтүндүк болуш керек. Мындайча айтканда, сен айлыгыңды эмне кылсаң өзүң бил, бул менин айлыгым. Анан экөөбүз акчаны эки башка кармайбыз, анан мындай тигиндей сен деле берип кой, светти сен деле төлөп кой же эмне мынтип кой деген нерсе ажырым да. Бул бытовой эле нерсе, бирок ушул нерсе жик салат ортогочу. Эмне үчүн үй бүлөсүң анда? Эмне үчүн эки башка бюджет болуш керек? Бардык нерсе, бардык нерсе ортодо болуш керек. Ийгилик да ортодо болуш керек, э? Кубаныч дагы. Мындайча айтканда, аялы бир кемчилик кетирип, аялы бир нерсе кириптер болуп калса, ал эркектин да күнөөсү болуш керек. Эгер эркек ошондойго чалынып калса, Кудай сактасын, ал дагы аялдын да күнөөсү болуш керек. Кыскасы, жакшылыгы болсо дагы, жамандыгы болсо дагы, жетишпегендиги болсо дагы, ийгилиги болсо дагы, бир чатырдын бардыгы ошол бир түндүктүн астында болуш керек. Ошол түндүккө таандык болуш керек. Мен сен деп бөлүнүп жарылган нерсе бул андан аркы үй бүлөнүн жашап кетишине кедерги болот. Анан бир айтайын деген нерсе, ошол баягы мамлекеттик коопсуздук тарабынан бизге айткыла күйөөңөр урса же кол тийсе деген, кордосо деген нерсени мен аябай башкача кабыл алдым да, бул кандай, биз ушуга жетип калдыкпы депчи. Анан ошол жерде дагы мындай учурлар бар. Тилекке каршы турмушта кездешип атат, ажал, тажал аялдар да бар да, ажан болупчу. Баягы анан ушул нерсени алар колдонуп кетпейби деген сыяктуу дагы ой келди да магачы. Баягы күйөөсү кичине нараазычылык айтса эле чуркап айтып барчу жерим бар деген сыяктуу, биздин коопсуздук, мамлекеттик коопсуздукта кимден кимди коргоп атат деген сыяктуучу. Эгерде кээ бир үй бүлөлөрдө көрүп жүрөбүз да, аялы мындай тажаалданып күйөөсүнө мындай күн көргөзбөй, ачык эле айтайын, күн көргөзбөй жаткан аялдар дагы тилекке каршы кездешип атат да. Сөз менен жеп, э? Сөз менен жей берет, ачык эле кемсинтет. Анан төркүнү жакшыраак турган аялдар бар, төркүнү бай болгон. Анан менин үйүмөн келип атат, мен атамдын эме байлыгы менен жан сактап атабыз, анан минтебиз тинтет деп отуруп ошол эркекти жер менен жер кылып жиберген аялдар да кездешет да. Алар эгерде күйөөсүнөн бир туура эмес сөз угуп калса же кандайдыр бир мындай конфликт чыккан учурда чалам деп деле коркуто бериши мүмкүнбү? Бул коомго коркунучтуу сезилди да. Анан жолдошум дайыма айтып жүрөт, аялдар өзүңөрдүн ордуңарды билишиңер керек деген нерседе муну айтат да. Кээ бир эркектер колдоого муктаж болуп атат депчи. Аялын коргойюн десе, эркек байкуш өзү коргоого муктаж болуп турса кантип коргойт деген сыяктуучу. Ошону мен айтып берейин, тиги айрым учурда айтышат, чын эле аялдар айрым аялдар бар чын эле колдоого муктаж болгончу. Колдоого муктаж болгон аялдар көп, жүрөк аялдар өтө мындай кыйын, жөн жерден эле таяк жеп, жөн жерден эле көзгө алып мынтип аткандар учурлар бар. Аларды коргосо болот, макул. Бирок айрым учурда бар да, айрым аялдар жогоруда айтылгандай күйөөсүнө мындайча айтканда адам катары көрбөйт да, күйөөсүнчү адам катары көрбөйт. Андай эркектерде деле бар эми бул. Ошол жок, ошол учурда, жок, ошол учурда күйөөсү негизи мындай адатта мындай күйөөсү аялын коргоп жүрүш керек да, туурабы? А тескерисинче күйөөсү өзүн өзү коргой албай калат аялдын астында. Айрым учурда ал кордоп коет биротоло эле, аны жанагындай кемсинтип отуруп, чүнчүтүп отуруп жок кылып, күйөөсү эмне үчүн ичип кетип атат, эмне үчүн көчөгө басып кетип атат, эмне үчүн жакшынакай иштеп аткан жумушунан эме алаксып калып атат, эмне үчүн ушул нерсенин баарына биринчи аял өзүнүн анализден өткөрүп көрүш керек. Мен ушуга себепчи болуп аткан жокмунбу депчи. Эгерде ошого чын эле ошол айрым учурларын таапса аял өзүнөн ошонун себептерин, ошол жерден дароо токтотуп күйөөсү менен сүйлөшүп баарын калыбына келтирсе болот. А эгерде чындап эле аялда эч нерсе, аялда бир кымындай да күнөө жок болуп эле күйөөсү жинди болуп эле ура берсе, анда андай үй бүлөгө чара колдонуп, мына жогоруда мага чалгыла дегенде андай учурда коргош керек аялды, эгер ошондой болсо. Эми муну анализдеш керек да, кайсы үй бүлөнүкү кандай болуп атат. Бир үй бүлөнүкүнө бир үй бүлөнүкү эч качан окшошпойт. Аны бир беткей эле аялдар кордолуп атат деп койгон да болбойт, бир беткей эле аялдар жаман деп койгон да болбойт. Мунун ар бир үй бүлөнү, ар бир кырдаалды индивидуально өз өзүнчө караш керек, ар бирин өз өзүнчө анализ бериш керек. Ошондо гана биз мындай күрөө тамырын кармай алабыз да. Аны жалпылап аял кордолуп кетти, же болбосо жалпылап аялдар жаман болуп кетти деп бир бетке чечим чыгаруу мүмкүн эмес да. Ооба, бирок жалпы ошол азыр кыргыз коомчулугунда ошол аялдар көбүрөөк кордолгон учур көбүрөөк кездешип атат да. Ошондуктан мындай дегеним баягы физикалык жактан жабыр тарткан учур. Анан
Эми мындай суроо бергим келип атат да. Азыр баягы моралдык баалуулуктар өзгөрүп келатат да. Эми баягы 50 жылда эл жаңы, 100 жылда жер жаңы дегендейчи. Азыркы моралдык баалуулуктар бирок толугу менен деле түйнөн бери деле өзгөрүп кеткен жок. Анткени бар бир түйүндө баягы адамдык баалуулуктар кандай болсо, ошондой эле. Болгону жанагы кыргызда айтат экен, калган көңүл менен чыккан жан табылбайт депчи. Ошол көңүл маселеси азыр мындай көп айтуу, жазуу, чакырык түрүндө көп алдыңкы орунда болгону менен айтылып, жазылып келаткан менен, а бирок чын-чынына келгенде мындай көңүл маселеси чындап эле бир мындай кыйынчылыкта турат да. Анткени эң жөнөкөй жубайлар деле ошол бири-биринин көңүлүн таппайт, тапканга аракет кылбайт, көңүлүнө карап иш кылбайт, ушундай нерселер бар да. Анан ошол андан сырткары азыркы ошол коом алмашкан кезде, мисалы эркек деле иштейт, аял деле иштейт. Эртең менен экөө тең жумушка кетет, кайра кечинде экөө тең келет. Ошол кезде өз ара бири-бирине жардам берүү, бири-бирин колдон алуу деген нерсе болуш керекпи деген суроо да. Бул боюнча эми да умну айтында айтым келет да, эми бардык учурда бири-бирине колдоо сөзсүз керек. Анан бир нерсе бар, эгер колдоо керек болсо. Керек болсо. Керек болсо. Айрым учурда болушу мүмкүн. Мисалы, жанагындай экөө тең жумуштан келет, экөө тең чарчап келет. Ачка. Анан экөө тең ачка. Экөө тең ачка. Анан экөө тең баягы эми эркек деген эркек да бар, диванга жатып, пультту алып телевизорду көрүп, мисалы, ошондой учур болот. Ага чейин аялы чечинип, баягы фартугун тагынып, ашканага даярданып, анан баштай берет. Анан айрым учурда ошол тамакты эртелетип жасаш керек болсо, же болбосо бир жакта балайлап калат, же дагы бир нерсе, ошол учурда эркек өзү деле мындай чыдап жата албайт болуш керек дейм да. Же баланы кармай туруш керек. Же от жагыш керек. Же от жага коюш керек, же дагы бир нерсесине каралашып ийген, бул колго алыш кылуу, бул жакшы нерсе. Бул бир жагы. Экинчиден үйгө конок келип калышы мүмкүн. Мисалы конок келип калганда дагы конок шашат, мисалы туурабы, тез арада тамакты даярдаш керек. Ошол учурда дагы эле ошондой от жагып, же бир жагын кармалашып ийип, же баланы кармай туруп, же ушундай жагына жардам берип ийүү бул үй бүлөгө мындай камкордук деп ойлойм. Айрым учурда бар, айрым учурда, айрым үй бүлөлөрдө мен бүгүн чарчадым, тамакты бүгүн сен кыласың деген аялдар да болуп калышы мүмкүн да. Мындай көрүнүштөрдү көрүп жүрөбүз. Мисалы мен эс алам деп диванга жатып тескерисинче пультту алып, сен бүгүн тамак сен жасап кой, же болбосо мен баладан бошоп айтам, мен өзүң кыла бер да деп, анан ай күйөөсү деле баягы айрым учурда мейли эми чарчаган го деп теңелбей кылып койсо, бир эки жолу кылып койсо, анан үчүнчүсүн айтышы мүмкүн, сен эмне кылбай жүрдүң беле, же эмне тамак кылбай, тамак жасабай жүрдүң беле, жасай бер деген сыяктуу күнүмүшкө өтүп кеткен учурлар бар. Ушунун артында анан эркек бир күнү жарылып кетет. Ошон үчүн биздин принципте мындай: качан керек болсо эркектин жардамы, күйөөсүн колдоосу керек экенин көрүп турсаң, жардам бериш керек, тартынбай эле. Эгер көмөгүңдүн кереги жок болсо, колдон келишинче ашканага аралашпай эле кой деген принцип да. Мисалы көрөсүң да, кырдаалды көрөсүң, эгер чын эле ошондой болуп атса жардамдашып, анда эч нерсе болбойт. Эгер кереги жок эле жерден аралаша берсең, анда бирөөлөр көнүп алышы мүмкүн да. Анан эркек өзү да майдачыл болуп кетиши мүмкүн да. Баягы улам ашканага аралаша берип, улам мынте берипчи. Бирок ушул жерден дагы айта турган нерсе, кош бойлуу кезде аялдар аябай жардамга, колдоого муктаж болот. Физикалык жактан күчү жетпейт, оор көтөрө албайт, анан үйдө эле отурат. Мисалы кош бойлуулугуна байланыштуу, бирок эми мындай 50-50 десек болот, кээ бир айымдар декретке чейин жан талашып иштеп атабыз да. Анткени баягы кичине болсо дагы колдоо, ооба, жардам болсун, кичине болсо дагы баягы мындай менин да салымым болсун депчи. Анан ошол кезде бир учурда, мисалы декретте үйдө отурасың, күйөөң ансыз деле жумуштан чарчап келген, бирок көтөрө турган нерселерди көтөрө албай отурасың да. Анан эркек эшиктен келип, мен тиги жумуштан чарчап келдим эле, анан өзүң кыла берсең эмне болот эле, анан бир нерсе деген сыяктуу сөздөр менен андан ары баягы басынтпаш керек да. Бала экөөнүкү тең болгондуктан, мисалы силердин үйдө кайсы деген суроо болгон үчүн акылдуу сөздөрдү айта беришибиз мүмкүн, бирок жеке тажрыйбабызды айтсак мүмкүн таасирдүү болот да. Мен дагы ошо кош бойлуу кезде ошол кудайдын кулагы сүйүнсүн удаасы менен үч бала өстөрөлдү да. Бирөө колумда, бирөөнү жетелеп алам, бирөө колумда, үчүнчүсү ичимде.
Анан ошол кезде мен дагы баягы жумушунан келгенче колуман келген ишти жасап аракет кылчумун, бирок дайыма суу көтөрткөн жок мага. Отун ташынткан жок. Же болбосо, мисалы баягы кыргыздын илгертен өзүбүз ичип жеп келген тамактарын үйдө колдонгонго көп аракет кылабыз. Мисалы, бозо жасайбыз, жарма жасап берем балдарга, атасына. Ошол кезде мисалы оор казанды көтөрө албайм. Ал оор казанымды да көтөрүп берип, бул казанын аяк деген аялдыкы да. Деп анын өзү дагы баягы кызматта иштегендиктен галстукчан келип алып, костюм менен колун чөндөккө салып, үйдө тамак даяр эмеспи деген учурлар болгон жок да. Мен ошого аябай ыраазымын. Жана кыргызда жакшы сөз бар, азаматтын жакшысы үйдө сыртта мырза, үйдө кул дейт да. Ошондой эле баягы сырттан келе калып, ошондой галстугун чече калып, мага очокко от жагып берген учурлар болду. Бул баягы мен андан ары шыктанып дагы жасагым келет да. Буларга бозо жасап бергим келет же жарма жасап бергим келет. Эмне үчүн? Анткени мага жеңилирээк. Эгерде отунду да өзүм жарып, казанды кош бойлумун, балдарым этектеп турса, казанды көтөр кайра минткенде мүмкүн бир жолу жасайм, үч жолу, беш жолу жасайм, алтынчысына да алым да келбей калышы мүмкүн да. Анан андай учурда жасагың да келбей калат, чарчайсың, анан андан дагы аялдын ден соолугуна зыян келе баштайт да. Эгерде жакшынакай аял дайыма жаныңызда жүрүшүн кааласак, анда ошол аялды ошондой жаркыратып ала жүрүүнүн дагы жолдорун ойлонуш керек деген. Ооба, бул бири бирин колдоо, бири бирине жардам берүү, бул жана жогоруда айткандай эле төбөмө чыгып алат же көнүп алат деген нерсе эмес. Бул тетирсинче ошол адамдын көңүлүнө жол табуу болуш керек, э? Көңүлүн алууга, көңүлүн көтөрүүгө, ошо жакшы ишин баса белгилеп ыраазычылык билдирүүгө. Анан биздин эфирибиз аягына чыгып калды. Сиздерге келип бергениңиздерге ыраазычылык билдиребиз. Анан жакшы чакан ушу жалпы кыргыз элине каалоо тилегиңерди айтып койсоңор болот. Кыска. Эми жалпы элге эмнени каалайбыз? Эми баягы жашоодо эң негизгиси үй бүлөнүн бекемдиги биринчи орунда турат да. Мамлекеттин бүтүндүгү бул үй бүлө институтунан башталат. Эгер үй бүлө бекем болсо, анда мамлекет бекем болот. Мамлекеттин бирден бир мындай бир сактай турган нерсеси ушул үй бүлө институту да. Мисалы үй салганда деле үй өзү эле туруп калбайт, үй кирпичтерден турат. Эгер кирпичтериң жарылып кетпей, бири бирине жармашпай ажырап кетсе, үй өзүн өзү кулап калат. Ошон үчүн кирпичтер бири бирине бекем болуш керек. Демек ошол кирпичтер бул үй бүлө. Канчалаган үй бүлө бекем болуп, канчалык үй бүлөнүн басымдуу бөлүгү бекем болуп, жакшы үлгүлүү үй бүлө болсо, демек мамлекеттин бекемдигине чоң жардам, чоң өбөлгө болот. Ошон үчүн баардык үй бүлөлөргө бекемдик, төлүктүүлүк жана келечек каалайм. Ооба, албетте баягы жогоруда айткандай, эгерде жаныңызда жанагы ханыша болгуң келсе, күйөөңдү падыша кыл дейт. Андыктан ханыша болгуңуз келсе, күйөөңүздү падыша кылганга аракет кылалы. Ал эми мырзалар болсо дайыма жанында жадырап жайнап, таттынакай сулуу келишимдүү жайдары, көңүлү ачык айымды кааласа, анда ага ошондой шарт түзүп бериш керек да. Ошон үчүн айтат баягы бири биринин көңүлүн таап жашаш керек. Анан кичине оорчулук болуп кетсе эле баягы мен жогоруда айткандай чала калып мени минтетигинди деп кирбей, баягы жолдошунун жакшы саптары бар: ачуу үчүн үй бүлөнүн эшигин, кабыл алса жетет сүйүү чечимин, бирок аны сактайм десең түбөлүк болсун сенде чыдам менен кечирим дейт. Чыдам менен кечирим дайыма болсун. Байли. Рахмат сиздерге, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эмки эфирден эсендешкенче жакшы туруңуздар.